Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев 7-каналга коррупция менен күрөштөн түшкөн каражат боюнча кенен маалымат берди. Россия кыргыз жарандары үчүн виза режимин киргизиши боюнча маселе жогорку кеңеште көтөрүлдү. Кыргыз-казак чек арасына жакын жерде жер титирөө катталды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев 7-каналга маек куруп, анда өлкөдө коррупцияга каршы жүргүзүлүп жаткан иштерге токтолду. Төрага жемкорлукка каршы күрөштөн өндүрүлүп жаткан каражаттардын бир тыйыны да атайын кызматтын эсебинде калбай турганын жана түздөн-түз республикалык казынага которуларын билдирди. Жалпы ушул күндө казынага түшкөн каражаттар жөнүндө тактоо киргизип коёюн. 20 миллиард сом деген бир аз эскирек маалымат. Бүгүнкү күндө накталай түрдө 40 миллиард сом каражат мамлекет бюджетке которулду. Эгерде биз мамлекетке толук өтүп бүтө элек акчалай, ошондой эле ар кандай кыймылсыз мүлк, мал, унаалар жана башка түрүндөгү кирешелерди эске алсак, акыркы 3 жылда коррупцияга каршы күрөштөн түшүп жаткан сумма 100 миллиард сомдон ашып кетти. Сот иштери бүткөндөн кийин калган каражаттар да өндүрүлүп түздөн-түз казынага барып түшөт. Жакында биз коррупцияга каршы күрөштүн жыйынтыгында канча акча түштү, кайсы күнү түштү, кимден түштү жарыя кылабыз. Мына ошол тизмеден ар ким өзүнүн мамлекетке канча акча бергенин анык көрө алат. Бул биздин жарымын сол чөнтөккө уруп жыргап атышат дегендерге берген жообубуз болот. Жеке мен турганда мамлекеттин бир да тыйынын сол чөнтөккө урдурбайм, бир сомун дагы жедирбейм. Буга мен 100% кепилдик берем, деген Ташиев. Маек менен кенен 7-каналдын сайтынан таанышууга болот. Ал арада тышкы иштер министрлиги Россия Кыргызстандын жарандары үчүн виза режимин киргизиши мүмкүн деген кептерге комментарий берди. Министрдин орун басары Алмаз Имангазиев Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитетинин жыйынында Москвада орун алган террордук актыдан соң мекендештер менен жүргүзүлүп жаткан иштер боюнча маалымат берди. Депутаттар Россия өкмөтү Кыргызстанга виза режимин киргизүүнү көздөп жатабы деген суроо узатышты. Кыргызстан үчүн виза режимин киргизүү маселесин көтөрүп жаткан бир катар саясатчылар бар. Бул маселени саналуу гана депутаттар көтөрүп жатат. Бирок Мамдумада колдоо тапкан жок. Мындай чечим кабыл алынбайт деп ишенебиз. Акыркы жылдары Россиянын аймагындагы чет элдиктердин арасынан кыргызстандыктар эң аз кылмыш жасаган, деди ал. Кыргызстандын чек арасына жакын жайгашкан Казакстандын аймагында 1-апрелде болжол менен саат 12:00 чамасында очогунда күчү 3.5 балга жеткен жер титирөө катталды. Сейсмология институтунун маалыматына караганда жер титирөөнүн очогу коңшу өлкөнүн аймагында орун алган. Тагырагы Жамбыл айылынан 28 чакырым, Мерке шаарынан 30 чакырым, Карабалта шаарынан 58 чакырым, Бишкектен 118 чакырым алыстыкта сезилген. Кыргызстандын калктуу конуштарында жер титирөө сезилген эмес. Кочкор Ата шаарында тартылып коомду талкууга түшкөн видеодон улам Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы Жеңиш Абитов жана анын орун басары Ильяс Касымбаев кызматтан алынды. Ички иштер министрлигинин 1-апрелдеги билдирүүсүндө мындай чечим аталган кызматкерлер укук коргоо органдарынын тартиптик уставынын талаптарын бузуп, кол алдындагылар арасында мыйзамдуулуктун жана кызматтык тартиптин сакталышына жетиштүү көзөмөл жүргүзбөгөнү, бейбаштык фактысы менен козголгон кылмыш ишинин алкагында мыйзамдуу аракет көрбөгөнү белгиленген. Ошондой эле шектүү же айыпкер катары аныктала элек жарандарды коомдук жайда эскертүүсүз күч колдонуп кармап жатканы тууралуу видеолор милиция кызматкерлеринин аброюна шек келтиргени жазылган. Маалыматка караганда Кочкор Атадагы окуяга байланыштуу кызматтык иликтөө жүрүп, жыйынтыгында министрликтен буйругу чыккан. Анын негизинде облустук милициянын дагы 13 жетекчи кызматкерине тартиптик жаза берилген. Жалал Абад облусуна караштуу Аксы районунда 18 жаштагы өспүрүм бычак жеп каза болду. Бул тууралуу облустук милиция билдирүү таратты. Маалыматка ылайык, каргашалуу окуя 31 мартта болгон. Милицияга болжол менен саат 20:30 Аксы райондук ооруканасынан чалуу түшүп, анда ооруканага бычактан жаракат алган өспүрүм түшкөндүгү тууралуу кабарланган. Жерине ыкчам тергөө топ барып, окуяга шектүү жаранга таандык бычак табылган. Тергөөгө чейинки текшерүү ишинин жүрүшүндө Аксы районунун Коштөбө айылынын 11-класстын окуучусу айылда чач тараткан ага келип кезекти сураган. Ошол эле айылдын тургуну 9-класстын окуучусу кезек күтүп туруп экөөнүн ортосунда пикир келишпестик орун алган. Экөө сыртка чыгып ал жерде каза тапкан жигит шектүүнү уруп жибергенде башы дубалга тийип жерге кулап түшкөндүгү жана ал туруп баратып өзү жанына салып жүргөн чөнтөгүндөгү маки бычагы менен кол көтөргөн айылдашынын сол бутунун санына жана оң бет тарабына сайып жибергендиги аныкталган. Натыйжада бычак жеген
жигит алган жаракатынан улам Аксы райондук ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө каза болгон. Түркияда балкон түшүп кетип, оппозициячыл аткаминер каза болду. Кырсык элдик республикалык партиянын шайлоодогу жеңишин майрамдап жаткан учурда болгон. Соц тармакта тараган видеодон бир топ киши чыгып алган балкон урап түшкөнүн көрүүгө болот. Партия кырсыкта бөлүм башчысынын орун басары Мехмет Палаз ооруканага жеткирилип, тилекке каршы ал жактан каза болгонун билдирди. Мындан сырткары 18 киши жабыркаган. Эскерте кетсек, Түркияда жекшемби күнү жергиликтүү бийликке шайлоо өттү, анда оппозициялык элдик республика Республикалык партиясы акыркы 20 жылда алгачкы ирет бийликтин адилеттик жана өнүгүү партиясынан ашып өткөн.